Ölkөдө дем алуу органдарынын курч кармоочу респиратордук түрү кайрадан күч алды. Органдардын 70%га жакыны 14 жашка чейинки балдар болууда. Буга байланыштуу учурда Бишкектеги балдар ооруканасында орун калбай кошумча кереветтер дайындалды. Мындан сырткары өлкөдө чочко тумоосу менен ооруган 34 учур катталды. Былтыр аталган илдеттин учуру катталган эмес. Республикалык ден соолукту чыңдоо борборунун директору Нурила Алтымышованын айтымында чочко тумоосунун белгилери сасык тумоого окшош, бирок жөтөлдү күчөтүп, тамактын катуу оорушуна алып келет. Ал мындан чоочулап, паникага алдырбоого чакырды. Дело в том, что мындан эч убакта коркпош керек, чоочулабаш керек. Бул деле грипп сыяктуу жүрөт. Белгилери деле ошондой. Дене табы көтөрүлөт, мурдунан суу агат, жөтөл кармайт. Сасык тумоодон айырмаланып, көбүнчө тамактан кармайт. Бууп кысып оорутат. Ич өтүү, ичтин көбүсү сыяктуу белгилер болот. Өтүшүп кетсе пневмонияга айланат. Учурда жарандар оорунун алдын алуу үчүн колду самындап жууп, бөлмөлөрдү желдетип, эң жөнөкөй гигиеналык эрежелерди сактоосу кажет. Ошондой эле беткап кийип, иммунитетти көтөрө турган витаминдерди жана тамак аш азыктарын пайдаланууну сунуштайбыз. Дарыгерлер быйыл сасык тумоо башка жылдарга салыштырмалуу оор форматта өтүп жатканын айтышты. Саламаттыкты сактоо министрлигинин жумалык мониторингине ылайык, 2 жума мурун курч респиратордук вирустук инфекциялар жана сасык тумоо 9000 тегерегинде катталган. Ал эми өткөн жумада бул көрсөткүч 1,5 эсеге көбөйүп, 14000 ашык адамды түздү. Азыркы учурда кайрылгандар анализ тапшырып жатышат. Ага ылайык, бир эле адамда 2-3 түрдө вирустук инфекция табылууда. Бүгүнкү күндө борбордогу үй бүлөлүк медицина борборлору да күчөтүлгөн тартипте иштеп жатышат. Биринчи бизге үй бүлөлөр дарыгерлер тобуна кайрылыш керек. Биздин ушу үй бүлөлөр дарыгерлер тобу эрте менен 8:00 кечки 6:00 чейин иштейбиз. Азыр гриппке байланыштуу 7:00 чейин кармалып калабыз. Эч кимге биз отказ бербейбиз. Эч кимге отказ бербейбиз. Бардыгын кабыл алабыз. Себеби биз билебиз, ушу больницалар аз, месталар. Ошол үчүн биз аракет кылып, балдарыбызды үй шартында ушул поликлиниканын деңгээлинде дарылап жатабыз. Дарылагандар келгендердин жакшы болуп кетип атышат айыгып. Бизге кайрылгандардын бардыгы биз карайбыз. Дем алыш күндөрү да иштейбиз. Ишемби, жекшемби күндөрү да биздин поликлиника иштейт. Маалым болгондой, азыр оорудан улам мектеп, бала бакчага бара албай жаткан балдар 10%ды түзүүдө. Бүгүн Чүй облусуна караштуу Аламидин районунда 6 мектеп карантинге жабылды. Билим берүү министрлиги кабарлагандай, мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борбору күн сайын билим уяларында курч респиратордук вирустук инфекция жана сасык тумоо боюнча эпидемиологиялык абалга мониторинг жүргүзүүдө. Азыркы учурда бул курч респиратордук вирустук инфекция көбүнчө ушул Бишкек шаарында Аламидин районунда жайылганы байкалууда. Башка аймактарда азырынча катышуу жакшы. Ошол эле учурда Аламидин районунда бүгүнкү күндө 6 мектеп ошол карантинге жабылды. Бул жергиликтүү санэпидем көзөмөлдөө органынын чечими менен карантинге таратылды. Эгер мониторингтин жыйынтыгы мектепте окуучулардын жалпы санынан 20% сасык тумоого байланыштуу сабакка барбай жатканы аныкталса, саламаттыкты сактоо жана билим берүү башкармалыктары жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына карантин тууралуу сунуш киргизе алат. Ал эми эксперттер илдеттин өзгөчө борбор калада курчуп жаткандыгын, калааны каптаган кара түтүнгө да байланыштырышууда. Ышка чулганган аба менен дем алган эл жөтөлдөн сакайбай, тескерисинче аны курчутууда дешет. Таза Гүлөмилбекова, Тынчтык Гөлбаев, New TV.